Кечээ Атамбаевдин айтканын мен өзүмчө кабыл алдым. Бул эки жүздүүлүк. Себеби ошо Атамбаевдин убагында иш козголгон. Иш козгогондон кийин бул тергөөлөр аягына чыккан эмес. Тергөө тактап, анан кийин баягы беренесин айып коюш керек болчу. Иш ачылганда эле өзү айтпадыбы, Бабанов менен сүйлөшүүлөр болгон, анан чыгып кеткен деп. Менин оюмча, Бабановдун сөз аны ишти туура, укук коргоо органдары туура баа коюш керек. Бабанов, мен ойлойм, ал бул акыры барып Кыргызстанга келет. Келгенде анан өзү ошол өзү келгенде анан туура талдаш керек. Ушуну ачыктык киргизиш керек бул маселеге. Ооба.